Кыргызстандык мушкер Рафаэл Физиев UFCде мушташат. Кыргызстандык мушкер Рафаэл Физиев UFC уюму менен келишим түздү. Мындай кабарды бүгүн, 9-февралда, мушкердин Саят аттуу менеджери өзүнүн Инстаграм баракчасына жазып чыкты. Менеджер Инстаграмдагы баракчасына мушкердин UFC уюму менен келишим түзүү ишке ашканын Рафаэл Физиевке билдирип жаткан учурдагы видео тасманы жайгаштырган. Менеджер ошондой эле мушкерлердин эң мыкты лигасы болгон UFC уюму менен келишимге жетишкендиги менен куттуктаган маалыматтарды калтырган. Белгилей кетчү жагдай, кыргызстандык мушкерлердин арасынан азырынча UFCнин жеңил салмактагы чемпиону Валентина Шевченкодон кийин эле Рафаэл Физиев аталган уюм менен келишим түзүүгө жетишкен. Булак Барометр Чекит kg. Поздравляю, братан. Ты боец UFC. А ты чего отвечаешь? Поздравляю, Захаров. Хорош. 20 апреля. Там, вы, блядь, вы прикалываетесь, да, походу? И вообще? Я тебя отвечаю. Я тебя отвечаю. Серьезно? 20 апреля, Питер. Братан, ты серьезно, что ли? Бля, братан. Чё? Серьезно, что ли? И у меня прикинь,